Эми активировать этилген купонду колдонуш үчүн корзинабызга өтөбүз. Мына бул жерде биздин, кааласаңыздар, сайттан алсаңыздар болот, кааласаңыздар, приложение аркылуу алсаңыздар болот. Мынакей, аха, могу жерде мага брелок белекке келиптир. Бул «Ключ к успеху» дейт. «Поздравляем, вручаем ваш ключ к успеху» дейт. Эгерде сиздер ар бир каталогдо 50 балл жапсаңыздар, ушундай белек дагы келет. Эми купонду колдонуш үчүн «Персональные акции» дегенге киребиз жана бул жактан, мынакей, мага андан мурун дагы бир купон колдоно элекмин, аны активировать эткем. Мына, 55% арзандатуу менен мен атырлардан алсам болот. Ошондой эле, мынакей, азыр эле мен косметика для доманы мен активировать эттим. Ушул жерден, списоктон караймын, эмнелерди алсам болот экен деп, бул жактан караймын. Ошол эле учурда каталогдон дагы карайбыз. Эгерде каталогдо өзү деле 55 пайызга арзан келген болсо, каталогдон эле алабыз. Эгерде каталогдо акциясы жок болсо, анда биз ошол купонду колдонгонубуз аябай жакшы. Азыр мен сиздерге, эгерде сиздерде дагы Дом Фаберлик сериясына чыккан болсо, эмнени сунуштайт элем. Порошоктор, мисалы үчүн, азыркы каталогдо деле 50-55% арзандатуу менен чыккан болуш керек. Мисалы үчүн, идиш жуучу каражаттар деле өздөрү деле 50-55% арзандатуу менен чыккан. Өтө деле чоң арзандатуу эмес, ошондуктан мындай жакшы акциясы бардан алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, ушул таблетка для моющей машины, идиш жуучу машинага таблетканы алсаңыздар, мисалы үчүн, выгодно болот. Порошоктор 50% арзандатуу менен келиптир каталогко, 55% арзандатуу менен тоже купон менен алсак болот экен. Ушинтип карайбыз, өзүбүзгө керектүү продукцияны арзаныраак алып алганга аракет кылабыз. Негизи эле купонду колдонгондо биз каталог менен салыштырып туруп, анан алганыбыз аябагандай жакшы. Себеп дегенде, алданып калбайбыз. Анан кээ бирөө «Каталогдогудай эле турбайбы» деп ойлошуңуздар мүмкүн. Купон эмнеге берилет? Ошол акциясы жок продукцияны ушундай купон менен алып алсын, колдонуп алсын деген мааниде берет. Мисалы үчүн, мен ушул купонума так ушундай парфюм для стирки алмакмын да. Себеп дегенде, булар каталогдо баасы кымбат. Мисалы, каталогдо баасы канча десеңиздер, азыр тапсам айтамын, таппай калсам, каталогко чыкпай калса, анда айтпай калдым. Каталогдо жок экен. Негизи булар 700 сомдун тегерегинде болот, мага 419 сомго келет экен. Демек, жакшы баага алса болот экен. Ошондуктан ушундай учурда, мына, азыркы учурда каталогдо 679 сомдон чыгыптыр, мага 565 сомдон болуп атат. Бул жерде скидка менен еще дагы 26% арзандатуу менен 419 сомго келет экен. Мынакей, ушинтип каталогдо карап, анан бул жакты да карап, эки жакты салыштырып туруп аласыздар. Мисалы, мага ушул жыты жагат.